Биз азыр Минадан Арафатка жөнөдүк. Аскерлер баардык жерде тыгын болбош үчүн, коопсуздукту карап, ушинтип токтотуп турушат экен. Меккеде бул күн аябай ысык болгондуктан, мынтип аскерлер мынтип коробкаларды жыртып, мынтип шамалдатып атышат, машалла. Шамалдатып, ажылар ысып кетпесин деп, машалла. Баардык жерлерде шамал болуп атышат. Кээ бир жерлерде вентиляторлор жок, бирок аябай дам да. Ошо вентилятор жок жерлерде ушинтип шамалдатып атышат, машалла.